25 соток участок сатылат Күнтууда жайгашкан, туугандар. Участок 25ке 104 экен узун туурасы. Абасы да сонун жер, мектеп, бала бакча, мечит баары бар, туугандар. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Участок Күнтууда жайгашкан, сиздер бар үчүн, туугандар. Южный магистраль жана Барковка чейин кесишинде кругойдон бир аз батышка карай жүрөсүздөр. Күнту, бул жерде оң жакта Береке дүкөнү, ошол Береке дүкөнү өтүп эле бул көчө менен өйдө карай чыксаңыздар, Исмаил 15-даректе участок жайгашкан. Бул жерден жүргөн автобус бар, туугандар. Мынакей, туугандар, бул сатылуучу участогубуздун көчө тарабы. Дарек Күнту, Исмаил көчөсү, 15-даректе жайгашкан жана көчө менен түз эле келесиздер да, Исмаил көчөнөн чыгышты карай солго бурулсаңыздар эле, экинчи жолдун өйдө тараптагы участок сатылуучу участок болуп калат. Аянты, туугандар, 25 соток экен. Көчө тарабы 25 метр, узуну 104 метр болуп, батыш чек экен. Могу теректин ары жагындагы забордон, бул жакта дарбаза. Бул участоктун мынакей чыгыш чек арасы болуп калат. Жолдор кенен, мынакей тынч, ушундай сонун жерде жайгашкан. Мынакей, бул участоктун көрүнүшү, туугандар. 25ке 104 болгон 25 соток участок болуп, бул жерде мынакей ушундай бир үйү эскирээк. Анан кенен жер, туугандар. Буюрса, алып, каалаган жагыңыздан, төрүнөн, бул жагынан курулуш кыласыздарбы, керек документтери полный бар, электр энергия, суусу бар, мектеп, бала бакча, мечиттерине чейин полный бар, туугандар. Бул сетка чек ара эмес, туугандар. Сетка өйдөдөгү жалгыз даракты көрдүңүздөрбү, ошондон да бир аз өйдөрөөк болуп калат. Ага чейин мынакей ушундай кенен жер. Чек араларына байкап эле турат. Ары жакта сетка менен түз өйдө карай кетсе, бул чек арасы мынакей мондай могу бетон менен түз өйдө карай кетет, туугандар. Мынакей, туугандар, участоктун биз орто ченине келдик. Азыр мына түштүк чек арасына көргөзөм. Эң эле түштүк чек ара мынакей могу кошуна менен болгон сетканы көрдүңүздөрбү, ошол жака чейин болуп калат экен. Бул дарактан кийин дагы бир 5-6 метрдей бар экен. Документи колдо, ээси менен келип дагы карап көрөсүздөр. Азыр ушул сеткага чейин болуп калат экен. Дагы эмне маалымат, туугандар? Баасы бул 25 соток участоктун 200 000 доллар сурап атыптыр. Дагы соодалашам, сүйлөшөм дейт. Ээсинин номери 0708 598 251, 0708 598 251.